Ушинтип 4-октябрь Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо күнүнө саналуу гана күндөр калды. Атаандаш турган башка партиялардан айырмаланып, Мекенчил партиясы саясий өнөктүккө аттанган күндөн тартып борбордук шайлоо комиссиясы койгон талаптарды мыйзамга ылайык туура жана так аткаруу жагынан алдыда болду. Ошондой эле мекенчилдер көбүн эсе калың журттун катмарын түзгөн карапайым элдин колдоосунда болуп жаткандыгын көрүүгө болот. Мен негизи бул партияны тандаган себебим мынакей 2005 жылдагы ушул азыркы саясий куугунтугу болгон Садыр Нуркожоевдин парламентте жогорку кеңеште сүйлөгөндөрүн баарын угуп баа бердим. Эмне үчүн энди ошол кезден баштап бул Садыр Нуркожоевич кыргыз элим үчүн деп күйгөн жигит экенин ошону баа бергем. Бирок ага каршы чыгып, мисалы ошол жерден парламенттегилер сөз бербей, аны куугунтуктап, мына азыр уже камакта элим үчүн деген киши ак жеринде камакта турат. А бирок ошондо ошо архивтерин көрсөңөр, бүт кыргыз үчүн чек араны жабалы 10 миллион сом менен бүтчү ишти азыр бүтүрбөсө кийин кеч болуп калат деген айтканын көрө көчтүгүнө баа бердим биринчисинен. Экинчисинен болсо бул кыргыздын чыныгы кыраан жигит экенин баа бердим. Анан тандаган себебим бул чынчыл партия. Бир да сом бербестен мен ошону сомуна карабай, мен ошонун кандай десем таза иштеп жатканына бир чети баа бердим. Экинчисинен кыргыздын мекенчил үчүн баа бердим. Кыргызым үчүн деп жүрөгү соккон алып жигит экен. Анан үчүнчүсүнөн болсо бул келечекти көрүп, келечекте момундай болуп кетерин деп көрө көчтүгүнө баа бердим. Ошондуктан мен тандаганым бул Мекенчил партиясы. Мекенчил партиясы бул Кыргызстандын келечеги үчүн кайдыгер карабаган партия. Жападан жалгыз партия. Калган партиялар убагында мынакей болду. Ошол кезде эмнеге ушундай Садыр Жапаровдун ошо идеясын колдогон жок мисалы. Экинчисинен ошо Садыр Жапаровду колдой турган болсо, эмне үчүн ошол кезде жогорку кеңештен ошону алып калышкан жок. Алып кала албай, наоборот, ошо Атамбаевдин убагында куугунтукка айланып, аэропорттун келген жеринен аны криминалист кылып жаап салышты. А криминал 10 кишини өлтүргөн Азиз Батукаевди жөнүнө чыгарып койду, кызыл килемин салып. Эмнеге ошондой кыргыздар ошондой кайдыгербиз? Ошон үчүн мынакей урматтуу туугандар, урматтуу кыргыз элим, жалпы журтка айтат элем, Мекенчил партиясын тандагыла. Мекенчил партиясы бул чыныгы кыргыздын келечегин ойлогон партия. Качан эле кыргыздар ушул өз ата-энесин карабай, чет мамлекеттерде бирөөнүн ата-энесин карап сиделка болуп иштечү. Качан эле кыргыздар өз баласына мээримин төкпөй чет мамлекеттер нянка болуп иштечү. Кудайым буйрса, иншаллах, Аллах кааласа, Алланын буйругу менен Мекенчил партиясы өтүп калса, кыргыз ошо жарандарыбызды, агаларыбызды, эжелерибизди, инилерибизди, карындаштарыбызды ушу мекенин алып келип, өз балдарын караганга, жана ошо ата-энесин караганга мээримин төккөнү шарт түзүлөт деген чоң ишеничим бар. Ошон үчүн Мекенчил партияны айтып коюш бизден Мекенчил партиясы тандагыла. Бирок чечим силерден, өзүңөрдөн. Бирок туура тандооңорду мен каалайт элем. Эмне үчүн Мекенчил партиясы менен только биз алдыга өнүгөбүз. Кудай буйрса Кыргызстандын келечеги кең. Кудай буйрса иншаллах. Ошо менин оюм. Чындап келгенде эл ичинде шайлоо жөнүндө сөз болгондо, эми биз мурункудай алданбайбыз, ак караны ажыратып калдык деп чыныгы эл үчүн деген талапкерлерди тандоого алгандар көп эле кездешүүдө. Көз көрүнө акчага алданып же кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып добуш топтоого каршы турган, эртеңгисине кайдыгер карабаган жарандарыбыздын көпчүлүгү акча бересиңерби деп сурабай эле Мекенчил партиясын издеп таап, добушумду элдик уул Садырга салам дегендер арбын. Анткени мындан 10 жыл мурун эле азыркы таптагы кыргыз элинин эл баатыры атанган Садыр Жапаров коомдук ишмер Камчыбек Ташиев менен биргелешип түптөгөн Мекенчил партиясынын буга чейин эле эл турмушун жакшыртууга багытталган программасы даяр долбоору бар экендигин көпчүлүк эл жакшы билишет. Мен ошо башка партиялардын арасынан ошо Мекенчил партияны тандадым. Мекенчил партияда мен ойлойм, жаңы адамдар, жакшы ойлор, Кыргызстандын келечегин ойлогон адамдар деп ойлойм. Садыр Жапаров башында турган, Ташиев башында турган партия үчүн мен добушумду берем, сатпайм. Биякта деген добуш үчүн акча берген адамдар жок. Бүт баары таза, мыйзам чегинде өтүп атат деп ойлойм. Көрүп атам, мен угуп атам дегендей. Ошол кыргызстандыктардын баарын тег ушу Мекенчил партияга добушун берген суранам. Анткени
бул партия деген Кыргызстандын келечегин ойлогон партия. Биздин келечегибиз, акыркы эмебиз, үмүтүбүз десек да болот. Жаңылбайм ошентип айтсам. Ошон үчүн баарыңарды ушу Мекенчи партияны шайлооңорду чакырам. Биз азыр Кыргызстан кандай абалда деп ойлойсуз? Аябай оор абалдабыз. Биздин азыр мынакей телевизорду көрүп атабыз, эмелерди, интернетти көрүп атабыз. Мынакей биздин мурдакы министр финансыбыз Жапаров айтты, 2024-жылы биздин Кыргызстандын тагдыры чечилет дейт. Эгерде биз деген карыздарды бербесек, убагында биз деген даже эгемендүүлүк статусунан ажырашып калыш дагы эме коркунучта турабыз. 2024-жылы дейт. Андан тышкары биздин көп жерлерибиз карыздын эсебинен Кытайга кетип калышы мүмкүн деген эме бар. Биздин бул ушул акыбалыбызды канча жыл мурда Садыр Жапаров уже айткан. 2020-жылга чейин деп ушундай акыбалга туш келип калышыбыз мүмкүн деп айткан. Мен ошо кишинин көрөгөчтүгүн баалайм. Ташиев агайыбыздын өкөзүн. Көрөгөчтүгүн баалайм. Мен ошо Мекенчи партиясын тандадым. Ошо партия үчүн добушумду берем. Кыргыз элине чакырат элем. Ошо партияга добушуңузду бергиле. Сиз демек сизде ишенич бар, эгерде ошо добушту жетиштүү добуш алса, Садыр Жапаров абактан чыкса, а киши ошо сөз айткан убадасын аткарып, анан Аткарат деп ишенем. Толук ишенем. Мен акыркы үмүтүм, ишеничим ошо Мекенчи партиясында именно ошо Садыр Жапаров менен Ташиев агайыбызда. Ошон үчүн Мекенчи партияны тандооңуздарды суранам. урматтуу мекендештер, ойлонолу, ойгонолу, элибиздин эртеңине жарык чаччу Мекенчилди колдойлу. Мекенчил партиясына добуш бер. Мекенчил бол.